вич жана жашоо подкастында вич инфекциясы адамдардын жашоосуна коомго тийгизген таасири тууралуу маалымат жана талкуулар камтылган подкасттын алып баруучусу гүлназ камбарали кызы эксперттерди жана адистерди чакырып вичтин алдын алуу жана дарылоонун актуалдуу аспектилерин ачып берет подкаст маалымдуулукту жогорулатуу стигма менен күрөшүү жана вич позитивдүүлөрдү колдоо максатын көздөйт саламатсыздарбы сиздер сіздерменен улган тала жамааттық мультимедиа борбору кайрадан эле вич менен жашоо аттуу подкастыбызды улантабыз бүгүн бизде конокто мыктыбек мамашев спид борборунун дпесрд бөлүмүнүн бөлүм башчысы жалал абад областындагы вич позитивдүү киши миграцияга кетсе сиздерден кантип дарыларды ала алат же болбосо кандай жардам бересиздер ал кишиге эгерде ал айтып кетсе айтып кеткен айтып кетпеген учурлар болуп калабы негизинен бизде баягы диспансердик көзөмөлдө туруп дары ичип аткан кишилерден арасында бир жүздөй киши бар миграцияга барып келгендер эми миграция деген ар кайсы мамлекетке барышы мүмкүн бирок баягы азыр россияда закон чыккан мигранттардын арасында эгерде вич илдети табылган болсо алар депортация кылынат анан бирок ошого деле карабастан бизде барган бейтаптар бар негизинен миграцияга кетип аткан бейтаптарга биз ошол ә, баягы бүт анализдерин тапшыргызып бул жактан көзөмөлдөрдөн өткөзүп баардыгы жакшы болгон болсо анда ал кишиге алты айга эгерде ушунчалык эле баягындай керек болуп аткан болсо бир жылга чейин дарысын камсыздап беребиз баягы алты айга кетип ортодо келе албай калып бир жылдан кийин келе турган болгон болсо деле жакыны тууганы бир тууганы келген болсо биз ал киши менен сүйлөшүп анан ә, ага даарысын бере беребиз Ө, миграцияға чыккан кишилерге эч кандай мынндай тоскоолдук жок ә, болгону ә, баягы дарыгерлердин айтканын кылып керектүү анализдерден өтіп берип анан дарысын кандайдыр бир мөөнөткө чейин алып кеткенге возможность бар да вич позитивдүү кишилер медицина кызматкерлери больницаларда ооруканаларда дискриминация көп стегма көп дешет да ушул боюнча сиздерге негизинен өзү вич спид илдетине өзү илгертен эле стигма дискриминация аябай көп өзү оорунун атын эле укканда эле стигма дискриминация ындай көбү дуушар болушат анан ә, медицина кызматкерлери бүгүнкү күндө мен эми негизи баягы центр спидте беш жылдан бери иштегенге баягы беш жыл мурунку менен азыркыны салыштырып айтсам беш жыл мурун кичине баягы баары бир стигма дискриминация бар эле а бирок азыркы күндө мындай более түшүнүктүү болуп калды медицина кызматкерлери деле түшүнүктүү болуп калды себеби медицина кызматкерлердин арасында да вич менен ооруган жарандар бар бар бизде учетто турган кишилер бар анан баягы бизде баягы мындай жалпы элдин ичинде баары бир стигма дискриминация бар бирок азыр медиктердин арасында более түшүнүктүү болуп калды эгерде бирок стигма дискриминацияга кабылган учурлар болгон болсо бейтаптар сөзсүз бизге кайрылышат Біз барып ошол жерден ордунан түшүндүрүү алып барабыз түшүндүрөбүз айтабыз дейбиз ошол медицина кызматкерлерине сөгүш жарай анан негизинен мына акыркы жылдарда андай боло элек мурун ошондой учурлар болчу демек азыркы мезгилде ушул ә, вич позитивдүү адамдарга қарата, терминдер дагы алмашып жатат да мурда бул вич илдет десек же оорулуу вич менен ооруган адам деп айтса азыр башкача терминдер пайда болуп калды ошол кандайча кандайдыр бир деңгээлде элдердин аң сезимин өзгөртө алабы негизинен вич илдеттүү жарандар башка мисалы үчүн туберкулезду эле салыштырып айткан болсок туберкулез менен ооруган бейтаптарга караганда бул бейтаптар мындай коркунучсузда себеби бул качан жугат ошол жыныстык катнашта же болбосо л кан аркылуу же энеден балага үч эле а туберкулез болгонболсо ал бытовой контакт тамак аштан чогуу жүргөн өбүшкөн кучакташкандан жоуп калышы коркунучу бар да анан бирок баягы бизде элде тенденцияда вич спид десе эле бул элдердин көзүнө наркоман менен эле баягы секс кызматкер болуп көрүнүп калган анан азыр мисалы үчүн более мына азыр жаштардын арасында деле мынндай ой пикир бөлөкчө болуп калбадыбы мисалы биз баягы мектептерге барып азыр жетинчи сегизинчи класстын окуучусуна э сенин жаныңдагы досуң вич инфицированный болгон болсо эмне болот десе эч нерсе болбойт эч нерсе болбойт кучакташып жүрө берем ал менин досум деген түшүнүк уже пайда боло баштады да ошондой элде жакшы түшүнүк болгон сайын бул ооруга мындай стигма менен дискриминация уже азаят да барган сайын сиздерч вич позитивдүү кишилер биринчи пайда болгондо жана айтып атпайсызбы өзүн аябай стресске түшүшөт деп ошол мезгилде кандайдыр бир кейстер менен аларды көрсөтүп бере аласыздарбы мисалы ошол вич позитивдүү киши он беш жыйырма жылдан бери жашаган киши жаңы болгон кишиге бир өзүнүн кеңештерин айтып же мен деле ушинтип жашап жүрөм го деген мисалдарды келтиресиздерби ооба сөзсүз түрдө мисалы баягы депрессиядан чыга албай аткан учурларда ал кишилерге бир баягы мен башында айттым ғой равный консультант деген ошол вич менен жашап аткан кишилер менен сүйлөштүрөбүз да ошолор менен маектештиребиз ал кишилер өзүнүн баягы баштан өткөн окуяларын өзүнүн кыйналган учурларын айтып бергенде тиги карап туруп и меники жакшы эле экен деген баягы ойго келиш үчүн анан ал дагы жардам бербесе баягы бизде группа взаимопомощь и ондой бейтапты чогултуп алып туруп баардыгын мындай жүзмө жүз отургузуп сүйлөшүп баягы баардыгы бири бирин өзің баягы башынан өткөзгөнүн кантип жугузуп алганын азыр қандай жашап атканын айтып бергенде стрессте депрессияда жүргөн мына ошондан акырын ақырындан шығып бастайды да негізінен бирок баягы вич илдети угулгандан кейін ошол ә, орынды көтөрүш үчүн баары бир бир канча убакыт керек болот мисалы биз баягы бейтаптарга ай сайын дары беребиз башында ай сайын дары бергенде ошо дарыга келгенде улам эки саат бир саат сүйлөшүп эмне болуп атат ичиңдегини чыгар кандай болуп атат деп анан баягы вич илдетин укканда эле кишилер өзү биринчи өзү самостигмага түшөт да баягы өзүнүн баягы көчөгө чыккандан этияттанып бир топторго бара албай калбай баягы отуруш чогулуштарга бара албай калат бар бар менин вич экеним билип калбасын деген ошол нерседен чыкканга кичине баары бир убакыт керек болот бизде азыр жалал абад областында өзүнүн статусун ачык айтып чыккандар барбы ооба бар алар өзүнүн статусун айтты массалык маалымат каражаттары менен иштешип же болбосо өзүнүн кейсин айтып бере алабы массалык маалыматтаргачыга чыгып айтып бере алышын билбейм бирок негизинен мындай өзүнүн статусун ачык айтындаган кишилер бар анан негизинен өзү вич илдетүү кишилерди биз баягы башында эле баардыгынын статусун ачабыз болгону бизде баягы бейтап жаш балдар бар ушул жаш балдарды он төрт 14 он төрт жашка чейин баягы переходный возрастка жетерге чейин биз баягы статусун ачып бергенге аракет кылабыз себеби ачылбай калган болсо кийин баягы кабыл албай коет да өзүнүн оорулуу экенин анан бүгүнкү күндө жалал абадда ич жүз төрт бала бар алардын ичинен эң жашы канчада эң жашы бир жарым жаш энеден жуккании энеден жуккан анан баягы атайын жаш балдар менен иштеше турган уюмдар менен дагы иштешебиз мисалы үчүн деген ошто бир ұйым бар атайын жаш балдар менен иштешкен алар менен дагы тыгыз анан кыргызстандын юнисеф юнисеф жаштардын қоң ошол организация менен иштешип балдарга ошондой баягы өзүнүн статусун ачуу баягы дарыларды өз убагында ичүү деген тренингтерде тренингдерди психологторду чакырып келип өз өзі өзүбүз дарыгерлер қоса тренинг болып ошол балдарга ушундай тренингтерди өткізіп баягы балдарды чогултуп бири бирине камтып турабыз азыркы күндө жалал абадда балдардын эки ә, ватсап группасы бар мен экөөндө тең бармын ошол балдарды чогултканга жакшы эле баягы аракет жасайм былтыр ә, ноябрдын он бештеринде үч күндүк тренинг өткөзгөнбүз жалал абад шаарында бүт областтагы балдарыбыздын баарын чакырганбыз мына баягы бизди область аябай чоң тиги токтогулдан баштап чаткалдан баштап бул жагы тогуз торго чейин анан бүт баардык райондо виилдеттүү жарандар бар да анан ошол баардыгын баягы камтыганга аракет кылабыз азыр буюрса мына февралдын этегинде дагы ошондой жаш балдарга тренинг өткөзөбүз деп атабыз бир күндүк буюрса ошол балдарга баягы бири бири менен тыгыз болсо бири бириникин көрсө bayağı birbirini tanısa oh, yeah. baldarda olmayı rahbolat da mesela çok kişiler vicilde türler alar hem de kişiler ağların bayağı oyucu kurtuşu böyle kaç baldar dengen ay uçurlar var bayağı yine den çok oh, uçuru var parental de pot kanar kulucu bu falan uçurlar var şunday baldar almenin taksi iş halparaus hmm. özün statüsünü açar da özün vicilde statüsünü бардығы индивидуально болот мысалы үшін төрт беш баланы чогултуп алып бир ача албайсың ар бири менен өзүнчө сүйлөшөбүз ар бир баланы өзүнчө чакырып алып өзүнчө айтып себеби ар кимдин ситуациясы ар кандай мисалы кээ бирөөлөр мен айткандай энесинен жугузуп алган учурлар болсо кээ бирөөлөр панаркылуу жугузуп алган учурлар бар ошон үчүн баардыгына өзүнчө ачкандан кийин анан баягы топтун ичине алып киргенде уже баардыгы бири биринин вич экенин билип Андай туура эле кабыл алышат да анан алардын мисалы баягы чогулткандын максаты топтогондун максаты мисалы вич жарандар өзүнүн вич билип алып анан унчукпастан башка бирөөгө турмушка чыгып ага жугузганда агы жугузгандан көрө баягы өзүнүн топтогу өзү менен чогуу жүргөн балдар менен баягы баш кошсо мынндай вирус таралбайт да илдет таралбайт анан негизинен күйөөсү деле аялы деле вич болуп

мисалы үчүн баягы мен азыр айтып аткан сизге эң кичине жаш бала бир жарым жаш дебедимби ошол учур энеси боюнда бар мезгилде миграцияга кетип россияга кетип ал эч жерде ал жакта документи жоктугунан эч жерде учетто турган эмес анан ошол боюнча тогуз айлык дегенде бул жака кайтып келип кыргызстанга кайтып келип эч кайсы медициналык мекемеге кайрылбастан өзүнүн үйүндө төрөйт баласын

табылып қалған учурларды аялдарды алып біз азыр бүгінгі күндө мындай толук ә, ппмр жүргүзүп баласына жугузбаш үшін бөгеттерді қоя атабыз да анан ошондой баягы учурлар болуп калат турбаган энелерчи ә, турбаган энелер ошентип россияга барып башкага барып келип анан эч жерге турбай учетко анан баягы кеч болуп калып атат да негизинен ә, баягы мен өзүм ойлойм ә, баягы аял деген өзүнө болбосо дагы баягы ичиндеги баласына жооптуу болуш керек го депчи баягы вич илдети аныкталган болсо канчалык тез баягы диспансерный көзөмөлгө туруп дарыларды ичкен болсо ошончолук баласына жукпай кою үчүн бөгөт коет анан кеч турган болсо анда деле баягы бизда азыр баягы экинчи триместр үчүнчү триместр деген бул баягы отуз недель беременность болгондо вич илдети табылган болсо деле төрөткө чейин анын вирустук өлчөмүн азайтып коюучу баягы күчтүү препараттар бар азыр күндө бирок ошондо деле кээ бир аялдарга берсең баягы убагында ичпей убактысын жылдырып же болбосо кээ бир күнү унутуп калып баягы өзүнүн ичиндеги баласына жооптуу болбой калат да ата энелерге басым жасаганга муштар болобуз да себеби сен тиги балага жооптуу болбосоң анда биз соц кызматкерлерге кайрылабыз сен балаң тартып алат сенин колуңан мамлекетке өткөзүп берип коет анын дарысын убагында ичишиң керек сен өзүң карабасаң да балаңды карашың керек деп жасайбыз де баласы үчүн эне төрөгөндөн кийин баланы эмизбейт ооба же низкий болсо эмизсе боло береби жок мурун клиника клинический протоколдор менен иш кылабыз мурун биз баягы вирустук өлчөмү аз болгон болсо анда эмизсе болот деп айтат элек азыркы күндө андай жок себеби эмизсе негизинен андай медицина жақтан алып караганда егерде вирустық өлчөмү аз болған болса, емізе берсе болот да анан бізде баягы менталитетте эмизип баратып эле ии тойбой барып атат деп кошумча берип ийрет да а негизи вич энеден балдарды же эмизиш керек же кошумча менен багыш керек да экөөнү аралаштырганга болбойт аралаштырган учурда анда вич илдети жугуп калуу коркунучу Anan daha bir uçurlar bayağı enenin gökürüğü go, jarılı at, kana ait oşol sebeplerden azır Vichil de tüyenelerge takırıyemiz bege ruhsat beri beye üstü. Tası vich pozitif tüve yıldar törülgündü alardı e, meditimli kizmetkenleri özünçü jat kırıp, özünçü karayu ve jol bosu barıdan ne patsantı kıtlar ile karayu. Neyizinden bayağı ben aittim o törüt biz alardın virüstü ölçümün azayt ağımızda. Virüstü ölçümün azayt ağımızda. Virüstü ölçümün azayt ağımızda. Al ayaldarda korkunuş çok. анан баягы мурун айтылған айтылган да вич илдеттүү жарандарлар баардыгы кеселево менен операция жолу менен төрөйт деп жок бүгүнкү күндө эгерде вирустук өлчөмү аз болгон болсо ал аялдар кадимки эле берки аялдардай эле өздөрү болот анан бизде баягы вич илдетине стигма дискриминация болуп буларды өзүнчө жаткызуу деген жок жалпы аялдардын палатасында эле жатат а бирок баягы дарыгерлер вич илдеттүү аялдар мисалы роддомго барганда берки аялдар обменный карта көтөрүп барған болсо вич илдеттүү аялдар обменный картага болсо информационный лист көтөрүп барат да өзүнүн вич жана акыркы анализдери кандай кантип төрөш керек и эмнелерди жүргүзүш керек деген рекомендация жазылган кагаз болады. ошонун негизинде барышат анан жардам көрсөтүшөт ошолор барганда сен вич экенсиң деп медицина кызматкерлери кабыл албай койбойбу жок жок әзің әзің ә, мен корккоум жууп калышы мүмкүн баары бир кан сен төрөгөндө кан болот да деп врачтардын медсестралардан ушундай нерсе болбойбу энелерге дискриминация негизинен азыр андай деле болбой калды мисалы мен өзүм жалал абадта областтык төрөт үйүндө бир жылда ондон он бешке жакын вич илдеттүү аял төрөйт ал жердеги бүт эле кызматкер мынндай окутулган үйрөнгөн билишет дегендейчи анан биз баягы медицина кызматкерлерине жыл сайын аттестация алабыз бүт область боюнча анан аттестация алганда ошолордун ичинен баягы постконтактный профилактика көрсөткөн скорый помощьто иштеген кызматкерлер анан роддомдо иштеген кызматкерлерге ушул вич илдеттүү аялдарды кантип кабыл алып кантип төрөтүш керек деген ооз еки түрүндө баягы экзаменационный суроолор менен алабыз да анан бүгүн азыр райондо областьта бизде жалал абадта бир жылда жыйырма беш отуздай аял төрөп атат виилдеттүү аял анан аларга эч кандай басмымлоо болгон жок ә, демек мен азыр сиз менен сүйлөшүп отурганда байкадым вич ә, позитивдүү киши көп жылдар бою өзүнүн өмүрүн аягына чейин жашаса болот болот болгону дарыны дайыма ичип туруш керек и ә, эгерде эне боло турган болсо ал ошолпболу жооптуу ә, болуп баласын караш керек чоң рахмат сиздин маегиңизге бүгүнкү биздин спид менен жашоо аттуу подкастыбыздын экинчи бөлүгү мыктыбек мамашев менен болду спид борборунун диспансердик бөлүмүнүн башчысы жалал абад областынан маегиңизге чоң рахмат эми сиздин ошол жалпы элге кайрылууңуз ушул вич илдетине боо үчүн же болбосо дайыма жана тесттен өтүп туруу боюнча элге кайрылууңуз негизинен ә, баягы вич илдетүү баягы ба, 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 сөзүбүздүн башында эле айтып атпадыбызбы вич десе бизде менталитетте түшүнүктө элдерде бул жаман оору деп калып кеткен калыптанып калган негизинен ә, тенденция менен алып караганда бул вирустук гепатит бга караганда жеңил оору да <су> анан мен эмне демекмин населенияга ә, жыл сайын текшерүлөөдөн өтүп турсун вич илдетине каршы мисалы вич илдетинин баягы спериод окна деп қояды ал ар кандай болот ар бир чи не үшін медициналық кызматкерлер жыл сайын мед өтіп өтүп атат да калган журт өтпөй атат азыр мысалы бізде қырғызстанда дагы баягы медициналық страхования деген кирип ғой ошол жерде дагы баягы өзүмнүн мед страхованияга тургандан кийин сөзсүз түрдө ушундай кооптуу инфекциялардан текшерүүдөн өтүп туруш керек а текшерүүдөн өтүү деген бул акысыз баардык жерде акысыз жүргүзүлөт ошол жалпы эл өзү текшерүүдөн өтүп өзүнүн статусун билип турса бул мынндай илдетти токтотууга мынндай богот коюуга жардам көрсөткөн болот деп ойлойм чоң рахмат урматтуу биз вич позитивдүү кишилерди дайыма колдоп алардын ушул илдет менен жашоосуна ачык болуп ошондой эле дайыма алардын стигма дискриминацияга кабылбоо үчүн алдын алуу иштерин жүргүзүшүбүз керек эгерде сиздерге кандайдыр бир маалыматтар керек болсо жалал абад областындагы спид борборуна кайрылсаңыздар ошол жерден спид спид вич оорулары боюнча толук маалыматтарды ала аласыздар ошондой эле дайыма анализ тапшырып өзүңүздүн ден соолугуңузду кам көрүүгө чакырат элек сиздер менен оган тал жамааттык мультимедиа борбору жана анын алып баруучусу гүлназ камбарали қызы сіздің сиздин маегиңизге чоң рахмат мултбек мырза дайыма ишиңизге ийгиликтерди каалайм